5-6 октябрда болгон окуяларга борбордук шайлоо комиссиясынын канчалык деңгээлде жоопкерчилиги бар? Ушу теманы талкуулабакчыбыз. Ал үчүн конокто бизде Ордо партиясынын мүчөсү Тимур Абылаев жана Реформа партиясынын мүчөсү Эсен Рысбеков болмокчу. Саламатсыздарбы? Суроону Тимур мырза сизге узатсам, биринчи 5-6 октябрда жаштар өзгөчө адрессиз шайлоого нааразычылык чыгып, акыркы мына саясий кырдаал курчуп, акыркы бир айдан бери ушундай кырдаалда жашап келе жатабыз. Ушул көбүнчө өкмөткө, президентке сын айтып атышат да, бирок борбордук шайлоо комиссиясынын ушу адилетсиз шайлоого жоопкерчилиги канчалык? Дагы бир жолу саламатсыздарбы? Эфирге чакыргансыздарга ыраазычылык билдиребиз. Эми 5 октябрда болгон окуяларга баарыбыз күбө болдук. Анын эртеси кандай болду? Азыркы күнгө чейин мындай укуктук талаага толук бойдон мындай да кире албай жатканыбыз дагы көрүнүп турат. Эми жалпылап айтканда шайлоонун акыйкатсыз мыйзамдарды одоно бузуу менен өткөндүгүнө баардыгыбыз күбө болдук. Албетте азыр эң эле шайлоонун жыйынтыгын карайт көрө турган болсок, элдин биринчи эле душманы болуп туруп, бийлик болуп көзгө көрүнөт экен да. Ошол бийлик кылды, бийлик жасады дегендей мындай деген сөз. Бирок ошол бийликтин бийлик деген чоң да бул мамлекеттин баардыгын башкара турган, ар кайсы тармакты башкара турган бул чоң орган да. Боршайком түздөн түз шайлоо процесстерин алып баруучу орган. Демек баардык шайлоо учурундагы мыйзам бузуулар, баардык акыйкатсыз же болбосо баардык шайлоого чыккан 16 партиянын партияларга теңсиздик менен караган бул Боршайком болду да. Андан тышкары дагы тереңирээк карай турган болсок, Боршайкомдун төрайымы да. Анткени көп чечимдерди кабыл алып атканда өзүнүн үстөмдүгү менен, өзүнүн буйрутмасы менен, күч менен кабыл алып аткан чечимдерди кабыл алып атканын баарыбыз көрдүк. Демек негизги күнөөлүү бул жерде сөзсүз түрдө Боршайком. Азыркы учурда дагы коомчулукта дагы саясий күчтөрдүн арасында дагы талкуулар жүрүп жатат. Боршайкомдун тагдыры эмне болот дегендей да. Көпчүлүк эл элдин арасында айтылып атат, Боршайкомдун курамы толугу менен алмашы керек деген. Бирок муну дагы мындай таразалап көрүшүбүз керек, анткени дегенде азыр аз убакыттын ичинде азыр шайлоолор келе жатат. 2 айдын ичинде биз мыйзамдарга өзгөртүү киргизип, шайлоо мыйзамдарына, анан кийин парламент шайлоо өткөрүшүбүз керек, анын аркасынан эле 1 айдын ичинде президенттик шайлоо өткөрүшүбүз керек. Ошол себептен Боршайкомдун азыркы курамын алмаштыруунун мындай тездик менен алмаштыруунун канчалык эмеси кереги бар деген сөз да жаралат да. Анткени Тимур мырза, мына борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөсү Атырап Абдрахматова ошо БШКнын төрайымына көптөгөн нааразычылыктар билдирип, мындай оппозициялык мүчө эмес беле, мына кызматынан дагы кетти го, анан сунуш кылды да. Президент борбордук шайлоо комиссиясынын 1-3 бөлүгүн дайындайт да, ошолорду азыркы жаңы президент милдетин аткаруучусуна сунуш берип атат, ушуларды чакыртып алыңыз депчи, ордуна жаңыларды койгула депчи. Бул демилгеге сиздин оюңуз? Эми мен азыр Ордо саясий партиясынын мүчөсүмүн да, бирок бул боюнча мен жеке өзүмдүн жарандык активист же болбосо коомдук ишмер катары мындай өзүмдүн оюмду айтып кетким келет да азыр. Азыркы учурда мына жана сөздүн башында айтегенде айтпадымбы, шайлоо абдан жакын, аз убакыт калды да. Ушундай аз убакыт ичинде биз азыр кадр саясатын өзгөртүү болбойт Боршайкомдун ичинде. Азыркы ушул курамда иштеп аткан Боршайкомдун мүчөлөрү балким ооба кандайдыр бир деңгээлде Боршайкомдун төрайымы алмаш керек. Бул элдин талабы ушундай, буга да мен да кошулам. Бирок жалпысынан Боршайкомдун курамын толугу менен алмаштырып салуу шайлоо алдында бул туура эмес. Анткени дегенде бул Боршайкомдун курамы жакшыбы жаманбы, бирок ушул шайлоо процессин өткөзүү процессин булар жакшы түшүнөт, тажрыйбасы бар. Анан кийин ички биз билбеген могу жаңы адамдарды ал жерге дайындаган күндө дагы алар ошону маселени, ошо иштин баардык жумуштардын талдап билип, анан кийин иш алып барып баштаганга чейин шайлоо деле бүтүп калышы мүмкүн да. Анан кийин көп катачылыктар кетип калышы мүмкүн. Экинчи жагынан азыркы Боршайкомдун мүчөлөрүнүн баардыгы эле азыр мыйзамсыз иштерге баруудан коркот да. Коркот булар. Анткени дегенде бийлик алмашты, жаңы бийлик эле орноду.
Bular азыр бир элге жолусу кандайдыр бир шайлоого качкан жаңы партияларга кыянатты кылуудан булар абдан коркушат. Анткени дегенде булар жөн эле жумуштан кетип калбайт. Булар камалып да кетиши мүмкүн да. Рахмат. Ошол себептен ошондой. Сен мырза, мына ушундай адилетсиз мына шайлоону мына 2007 жылы өткөн Ак жолдун шайлоосунда эле болуп калбадыбы? Даже андан көбүрөөк да. Ал жерде мисалы 90 депутаттын 71'in Ак жол алган да 2007 жылычы. Бул жерде 120 депутаттын эң аз дегенде эле 110'un почти президенттин президентке жакын партиялар алып койду. Мына ушундай шайлоо өткөргөн борбордук шайлоо комиссиясы азыр балким жаңы президенттин милдетин аткаруучусун камчысын чаап, кайра эле ушундай шайлоо өткөрүп, мурун мекеним Кыргызстан биримдик проблема болсо, көйгөй болсо, азыр мекенчил көйгөй болуп калбайбы? Силерге мисалы оппозициялык партия. Мен ошол Тимур мырза айтканы менен кошулам. Азыр мисалы биз азыр ошондой эле болуп кетиши мүмкүн. Анткени биз билебиз, президент болгондон кийин, премьер-министр болгондон кийин мамлекет өзүнүн партияларын алдыга чыгарыш үчүн аракеттерди кылат. Анан азыр мисалы ошол борбордук шайлоо комиссиясында мен билгендерден эки эле мүчө бар. Ошо Гүлнара Жүрөбаева, Атырап Рахматова аларга оппозиция болуп дайыма ачык айтып жүрдү, бирок башкалары унчукпай жүрдү. Сиздер эстесеңиздер жана Кыргызстан партиясы боюнча алар кечигип калганда ушул эле эки кандидат мүчөсү ачык эле айтып баштады, башкалар унчукпай турушту. Менин оюмча азыр могул дагы мүчөлөрүн алмаштырса көбүрөгү ушул менимче ушул мамлекеттик партиядагыларга азыр мындай именно бийликтеги партияларга жардам берет деген ушундай коопсуздук бар деп эсептейм. А булар наоборот бийликке жардам берүү боюнча азыркылар тажрыйбалуураактар. Алар жөн эле депутаттарга окшоп позициясын өзгөртүп эле бийликке жардам берип койбойбу? Менин оюмча азыр ошол борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөлөрү дагы чынын айтса булар уже коркуп калды. Азыр уже жарандык коом дагы аябай мындай жигердүү болду. Анан көптөгөн жаш партиялар да азыр чыгып баштады. Ачык чыгып мисалы ошол борбордук шайлоо комиссиясында биздин балдарыбыз күнү түнү турушту. Элементарно жана Кыргызстан партиясы болуп атканда биз саат 3'te биз бердик. Саат 6-7 чейин ошол жерде атайын карап турушту. Ким кеч калат деп. Эсен мырза, мындай суроодо булар азыркы борбордук шайлоо комиссиясы мына кимден коркот? Силерден коркобу? Жаш оппозициялык партиялардан же Садыр Жапаровдун тарапташтарынан коркобу? Менин оюмча бизден да коркот, алардан да коркот. Силерде мындай да, Айдин мырза. Азыркы учурда баарыбыз эле күйөө болбодук го. Жаңы бийлик алмашты. Жаңы адамдар келди, жаңы күчтөр келди бийликке. Ушул учурда шайлоо чукул арада өткөн жатат да. Бул жерде азыр Бош айкомдагы өз күнөөсүн мойнуна толук түшүндү да, мойнуна алышты да булардыкине. Өздөрүнүн катачылыгын бийликтин камчысын чапканда эмнеге алып келерин булар көрүштү. Демек бул шайлоодо азыр булардын курамын алмаштырбасак деле булар жашынакай иштеп берет. Анткени булар эртеңки күнү коркушат. Эртеңки күндө эмне болуп кетиши мүмкүн? Эртеңки күн дагы ушундай башалмандык болуп кетеби? Элдин нааразычылыгы дагы көтөрүлүп кетеби? Шайлоого чыккан бир партияга жан тартып койсок, булар келип туруп анан кийин бизди кайра айыпташабы дегендей ушундай буларда ой бар азыр. Ошол себептен айтып атпаймынбы? Эң негизги чечим азыркы учурда Бош айком боюнча төрайымын азыр жумуштан алыш керек, четеш керек. Анткени төрайым азыр Бош айкомду башкарууга моралдык да укугу жок да. Ошол эле учурда Эсен мырзанын сөзүнө кошулуп кетет элем. Бош айкомдун курамындагы мүчөлөрдүн ичинен эң мыкты иштеген бул Атыр Абдрахматова менен Гүлнара Жүрөбаева эжекебиз болду да. Атыр Абдрахматова өзүнүн ыктыярдыгы менен өзүнүн арызын жазып кеткендигине байланыштуу ал жерде азыр эл тарапта болгон азыр Гүлнара эжекебиз эле калды, Жүрөбаева. Демек мен азыр биз дагы ошону биз партиялар коомчулукта ошону сунушташыбыз керек да. Гүлнара Жүрөбаева азыркы мынгу шайлоону өткөрүү үчүн Бош айкомдун жаңы төрайымы болуп дайындалыш керек. Эгерде Гүлнара Жүрөбаева келе турган болсо Бош айкомдун башына сөзсүз түрдө адилеттүү шайлоо болот. Ал эми жана сиз айтып атпайсызбы азыр жаңы күчтөр келди, жаңы партиялар келди деп. Мекенчил буга чейин эле өтүп кетпеди бул шайлоодон. Өзү деле өтүп кеткен. Азыр дагы булардын кадыры бар абдан жогору. Булар азыр административдик ресурсту колдонбосо деле жетиштүү добушун ала алат да. Бош айком бул процесстерге мындай ОДОнун мыйзамдарды бузуп туруп катышпайт деп туруп мен толук эле ишенип турам. Административдик ресурс дагы азыр ар кандай болуп иштейт.
Азыр дагы мурдагыдай акимдер, губернаторлор, башка мамлекеттик кызматта отурган жетекчилер азыр андай жолдорго барбайт. Коркот. Азыр коркот. Азыр анык элдик бийлик мындай ордон турган учурда. Тимур Мырза, эгер эстеп кетсек, мисалы үчүн ошол эле Шайлдабекова башка баштап келген борбордук шайлоо комиссиясынын курамы, мисалы үчүн ошол эле СДПКнын бийликке келүүсүнө канчалык административдик ресурстар колдонулду же болбосо башка ресурстар колдонду? СДПКны алып келди. Андан кийин ошол эле Алмазбек Атамбаевдин түз көрсөтмөсү менен, мисалы үчүн Сооронбай Жээнбековду административдик ресурстарды толугу менен колдонуу менен аны алып келди да. Бирок ал жерде мисалы үчүн жалгыз эле Шайлдабекова эмес, анын жанында жүргөн мисалы үчүн 10 жылдап алмашпай келаткан кишилер бар да, мисалы үчүн ошол эле Бекматов, ошол эле дагы кимдер бар. Мисалы үчүн буга чейин мекеним Кыргызстанды жактап келген кишилер отурат, Шайназаров сыяктуу, мисалы үчүн Али Токтокуновду бул деген кылмышкер деп келген. Ушулардын баарын отурганы негизи шайлоонун мындай кандай таза өтөрүнө шек жаратпайбы сиздин оюңузда? Сиз айтып атпайсызбы, эгер Шайлдабекованы алып салса эле таза болуп кетет деп. Бирок булардын бардыгы жанагы бир конформисттик көз караш болуп атпайбы? Борбор шайлоо комиссиясынын жалпы. Жок, азыр биз мындай логикалык жактан да карашыбыз керек да. Ооба, биз дагы элдин дем менен, элдин күч менен, элдин талабы менен азыр бардыгын алмаштырып баштай турган болсок, адамдардын мамлекеттик кызматта, жооптуу кызматта адамдар баарын алмаштырып баштай турган болсок, анда жакшы жыйынтык болуп калышы мүмкүн. Айрыкча мына бош шайлоо процессин уюштуруучу боршайкомдун курамын азыркы учурда кармап турушубуз керек. Мен Эсен Мырза да мына реформа партиясынын өкүлү дагы ошону туура көрүп атат. Аз убакыт калды. 2 айдан аз убакыт калды. 2 айга, 2 айдын ичинде биз азыр шайлоо мыйзамдарына өзгөртүүлөрдү киргизишибиз керек. Жанагы босогону 7% босогон түшүрүшүбүз керек. Адан тышкары регионалдык босого бар, аны түшүрүшүбүз керек. Күрөө суммасы бар 5 миллиондук, аны да түшүрүшүбүз керек. Жалпысынан азыр коомчулукта бир эле пикир айтылып атат да. Шайлоо босогосу регионалдык босого бул 3% болуш керек. Күрөө суммасы 1 миллион болуш керек. Ушул процесстерде булар убакыт алат. Ушул процесстерди дайындап, анан кийин шайлоо процессин уюштуруу бул дагы мындай оорчулукка турат да. Жаңы адамдар канчалык ошол процессти алып кете алат? Бул дагы чоң суроо жаратат. Эсен Мырза, сизге суроодо азыр карап көрсөк, борбордук шайлоо комиссиясынын курамы 1/3 президент тарабынан, 1/3 деген бул парламенттик көпчүлүк тарабынан шайланат, анан 1/3 деген жарандык коом, анан башка тараптарда парламенттик оппозиция тарабынан. Анан бизде ушундай бир эме болуп калган, парламенттик көпчүлүк бул дайыма бир президенттик партиянын бийликчил партия тарабынан келгендиктен жанагы 1/3 бөлүгү ошондо кайсы бир эч кандай бардыгы толугу менен бир чечимге бирдей колдоп берген топ болуп келди. Анан азыр ансыз деле мисалы үчүн шайлоо боюнча мыйзамдар өзгөрүп атпайбы? Ошондо мүмкүн борбордук шайлоо комиссиясынын курамын өзгөртүү боюнча дагы сунуштар сиздердин партия тарабынан бар. Менин оюмча азыр мисалы Атыр Абдрахматова кеткен бул аябай өкүнүчтүү болду. Бул менин оюмча партия тараптан болгондуктан, бирок бул өзү мындай жарандык коомго аябай жардам берип атты да. Менин оюмча ушул жарандык коомдон көбүрөөк адам болуш керек. Анткени именно ушул шайлоодо, азыр ушул шайлоо кандай өтсө кийинкилер уже аныкталып калат. Анан бирок бул системаны да аябай туура ойлонушкан да, жана оппозиция партия жанынан да кылып жарандык кылып мен ойлойм бул жерде азыр именно жаш жүздөр, жаш партиялар мындай бул маселелерди аябай көтөрүп мындай түрүш керек да. Мисалы этот Эсен Мырза, сиз айтып атпайсыңарбы, бул жакшы эле иштеп беришет го депчи бул БШКнын мүчөлөрүчү. Бирок мына Перзат айткандай, ошол эле Бекматов Абдыжапар Бирбол фракциясынан демилгеленип келди. Бирбол фракциясы, Бирбол партиясы болсо бул шайлоодо оппозициялык болуп жүрдү, туурабы? Аракеттерин көрүп ошо митингге чыкты, шайлоо адилетсиз өттү деди. Бирок Бекматов болсо президенттин буйругун аткарып атты 100%. Бир сөз айтпай, биздин телеканалга дебаттарды дагы запрет кылдыртпай койду, сөз эркиндигин бууп. Башка булардын атынан Шайлдабекова, алар президенттин демилгеси менен келген. Анан ушул кишилерге кантип мындай ишенсе болот? Алар мына
оппозициялык партиянын квотасы менен келген Бикматов президенттин сөзүн укту да. Эми азыр бул жаңы президенттин тиги кынтыксыз аткарат да демилгерлеринчи, бул кантип кемес? Мына Канат Азиз делечи. Мына мурун БШК мүчөсү болчу. Ата мекенин атынан келген, мекеним Кыргызстандан талапкер болуп туруп мурун. Азыр анан кайра ЦИК-ке ата мекенин үстүнөн арыз жазып атты да. Бул саясатчылар да вообще мындай моралдык этикалык деген жок болуш керек да. Вот эң негизгиге бул ошол да. Биздин саясатта, биздин көп ошол саясий партияларда принцип деген нерсе жок. Сен оппозициядан бүгүн бардың, бирок эртеси күнү сен уже башка президентке жагынып, президентке жакшы нерселерди көрсөтөйүн деп анын буйруктарын аткарып баштайсың. Мен ошон үчүн айтып атам. Мисалы, принципиалдуу жаш профессионалдарды бияка алып келиш керек. Азыр чын айтайын, толтура чет мамлекетте элементарный 1-2 аяк эле тажрыйбалуу адамдарды алып келип, шайлоону өткөзүп кетсин десе, алар келишет. Бирок азыр деген биз билебиз, президенттин укуктары балким чоң деле эмес, бирок неформальный жагынан булар көп нерсеге таасир тиет. Борбордук шайлоо комиссия жагынан мисалы мен көптөгөн тааныштарым ички иштер министрлигинде, прокуратурада иштейт. Алар айтып атат, ал жакта мобильный группалар бар. Сен мисалы борбордук шайлоо комиссиясына көптөгөн арыздар түшсө, мисалы ошол МВД прокуратураларда иштеш керек да, бирок аларда иштебей жатат. То есть ЦИК бул өзү мындай центр болсо, бирок башка ведомстволор аларга жардам беришке, аларды ким башкарат? Аларды дагы президент башкарат. Эсен мырза, Тимур мырза, Эсен мырзанын сөзүнө улай да, борбордук шайлоо комиссиясынын пайыз айткандай 2-3 бөлүгү 80% ошондо көпчүлүк коалициясынан болуп калып атат, анан президент тараптан болуп калат да. Бул көпчүлүктүн жанагы бул коллегиалдык орган да. Мына 51% аркылуу эле добуш алып койсо болот, чечимдер чыгарып койсо болот да. Булар болсо мына ушунча жылдан бери 7-нче этаждан ар бир кадамын согласовать этишет, өкмөт менен иштешет, админ ресурсту колдонуп бүт көз жумуп, мына канча силер арыз берип аттыңар оппозициялык партияларчы. Булар көнгөн адат да. Кантип кайра булар ушулар мындай таза шайлоо өткөрүп берип атат деп ишенип атасыздар да, мен түшүнбөй атам. Азыр мындай да, жана башында сөзүн башында деле сүйлөш айтылбады, аргументтер Эсен мырза да айтты, мен да айттым аргументтерди. Азыр биздин мындай эл, ооба, элдин талабы ушундай. Элдин талабы ушундай болуп атат. Азыр Боршайком бардык башаламандыкты уюштурган, бардык мыйзамсыз жолдорго барган Боршайком бул азыр жоопко тартылыш керек деген сөздөр болуп атат. Бирок ошол эле учурда дагы бир жолу айтып кетет элем да, шайлоо болоордо азыр аз эле убакыт калды. Абдан аз убакыт калды. Шайлоо Боршайкомдун мүчөлөрүнүн милдети ал жерде жалаң гана добуш берип отуруу эмес. Ошол республика боюнча бүт жанагындай 2,5 миңдей жанагы добуш берүү участкалары бар. Ошолордун ишмердигин толук кандуу алып барыш керек да. Ошолорго көзөмөл жүргүзүш керек. Элестетип көрүңүз, шайлоо алдында азыр жаңы адамдарды келип дайындап коюшту. Мисалы сизди деле Боршайкомдун мүчөсү кылып туруп, мисалы ошол бийликтин квотасы менен барып калдыңыз. Сиз кантип алып барасыз? Сиз ал жерге биринчи маселени түшүнүп, ооба, сизди дайындап койсо болот, мыйзам жол берет. Бирок ошол жумушту кандай мындай жигерде алып бара аласызбы, алып бара албайсызбы деген суроо жаралат да. Ошол жактардын ойлоп мындай реалдуу караш керек да ситуацияга. Ооба, мисалы жеке мен өзүм ушундай нааразымын. Боршайкомдун мүчөлөрүнө Атыра Абдрахматовадан башка, Гүлнара Жорабаева эжекеден башка бардык мүчөлөрүнө мен да нааразымын. Анткени биз катыштык да, Ордо саясий партиясы шайлоого катышты. Биздин дагы укуктарыбыз тебеленди. Мыйзамдар акыйкаттуу каралган жок. Мынакей жана шайлоо бүтүп эртеси күнү алдын ала болжолдуу добуштар чыккандан кийин минки менен азыркы кол менен эсептеген добуштардын айырмасы 2 эсе чыгып атпайбы? 2 эсе чыгып атпайбы? Бир партия 10 миң алса, анын үстүнө дагы 10 миң кол менен эсептегенде чыгып атпайбы? Демек булардын баарына ким күнөөлүү? Боршайком күнөөлүү да. Ошол себептен ошондой канчалык биз аларды жаман көрбөсөк дагы, учурдун талабы ушундай да азыр. Учурдун талабы шайлоо жакын убакта өтө турган болгондон кийин бир эмес, 2 шайлоо болгон жатат. Парламент шайланган жатат, анын аркасында президент шайланган жатат. Мындай жооптуу учурда азыр буларды алып туруп ыргытууга болбойт. Рахмат. Бирок анан ошол эле учурда булар, мен толук ишенем, булар таза иштеп берет. Анткени дегенде коркот.
Элден коркот. Рахмат. Эсен мырза, мына Перзат экөбүз шайлоо алдына чейин жаш лидерлерди чакырып, ушул жерден сурап, анан Перзат экөбүздөн айтканбыз да, ушулар жаш лидерлергечи, реформа партиясынын өкүлү отурган Эрмек Турбаев, Элдар Абакировдорго биз айтканбыз, шайлоо азыр эле түшүнүктүү болуп атат, абдан ыплас өтөт, адилетсиз өтөт, добуш сатып алуу болот, админресурс болот десек, бизди экөбүздү кекетип урушушкан. Жок, силер деген элди мынтип басмырлабагыла, эл деген бизде ушундай ушундай, эл деген кыйын, эл көрүп турат, таза шайлоо сонун таза шайлоо өтөт депчи. А жыйынтыгында ушу бизди кекеткен балдар аянтта жүрүштү кыйкырып, адилетсиз шайлоо болуп калды депчи. Мына азыр эле ушул ситуация кырдал кайталангандай болуп атат да мен үчүнчү. Мына силер жаш партиялар, альтернативдүү БШКнын мүчөлөрү кантип эле жок? Сунушта албайсыңарбы башка талапкерлердичи? Шайлоо процессин жакшы түшүнгөн, мисалы өкмөттүк эмес уюмдардан ушунча жылдан бери ошол эле Динара Ашрахунова мисалы, Айнура Усупбекова көптөгөн талапкерлерди жигерди алмаштырып койсок болот да. Азыркы убакты менен мурдагы убакыттын айырмасы бар да. Ал убакта бир эки чоң группировка бар болчу. Бул Матраимовдордун группировкасы жана Сорумай Жээнбековдун Биримдик партиясы. Анан ал жакта чынын айтсам көбүнчө оппозициондук партиялар менин оюмча болгондо эле жок. Шатамбекен болду, реформа болду, дагы социал-демократтар болду. Анан бирок 90% башка партиялар алар Мамыргелдикке каршы эч нерсе деп айта алган жок. Анан именно ошол убакта мисалы региондорго барганда дагы биз аябай көп ушундай мамлекеттик административдик ресурсту колдонгонун көрдүк. Анан ал жакта мисалы Матраимовдун кланы аябай күчтүү болчу. Азыр мындай децентрализованный болуп калды да. Мисалы чоң Казактагы местти алды, мисалы Ордо партиясындагы Чүйлү губернаторду алды жана башка партиялар дагы ошондой мисалы республикада алды. Азыр мындай өтө күчтүү центр менин оюмча мурдагыга караганда жок. Азыр эл дагы түшүнүп калды, жаш партиялар дагы өзүнүн күчүнө да ишенип баштады. Азыр бизге да бул аябай сонун тажрыйба болду. Мен ошол Тимур Экөөбүз менен кошулат окшойт. Бизге аябай чоң тажрыйба болду. Бирок азырынча мисалы Атыр Абдрахматованын ордуна дагы ошондой бир мыкты бир мүчөнү кошсок бизге да бул жакшы болот. Бирок Шайылдабекованы алмайынча анткени буйруктун баарын ошондон кетип атпайбы? Аны алмайынча бизде мурдагыдай болушу мүмкүн, бирок ошол деңгээлге жетпейт. Жаштарды атпайсыңарбы? Жаштар эмес, жаш жүздөр, жаңы жүздөр, жаңы саясий элит алмашыш керек, анан жаңы партиялар жигерди иштеп атат депчи. Мына 2005-жылкы революциядан кийин деле толтура жаштар келген. Көптөр түшүнбөйт атам. Мамасалиев, Келкел Кыймылы, Максат Кунакуновдор турабы, көптөгөн жаштар келген. 2010-жылы инкылаптан кийин жогорку кеңештин 90% алмашкан, бүт жаңы саясатчылар келген. Керек болсо 2015-жылы жогорку кеңештин составы 80% жаңыланган. Мына мында кичине бөлөкчө болду, ошол эле кайра эле депутаттар келип калбадыбы? Мына жыл сайын эле жаңыланып атат да, жаңы жүздөр келип атат. БШКны борбор шайлоо комиссиясы, балким аларды алмаштырсам да таза шайлоо өтөт. Бир мындай да один. Мисалы 2005-жылдагы инкылап, 10-жылдагы инкылап менен бул азыркы мого быйылкы жылдын 5-октябрында болгон революция деп таанысак болот да. Айырмасы чоң аз менен жерде. Анткени дегенде мен сиз менен бул жерден кошула албайм да. Анткени дегенде бул шайлоодо өзгөчө шайлоо болду. Мына чыныык, анык жаштардын, жаңы жүздөрдүн партиялары өздөрүнүн демилгеси менен элдин арасынан топтолуп 3-4 партияга топтолуп чыкты да. 4 партия чыкты деп айтсам толук туура болот да. Мына реформа партиясы, Ордо партиясы, чоң Азат партиясы, Ыйманнуру да өзү менен өзү уюштуруп чыкты да. Бул деген эмнени көрсөтөт? Бул деген коомдо бир кандайдыр бир өзгөрүү келаткандыгын көрсөтөт да. Ошол эле учурда коомдун дагы өзгөрүүлөргө мындай талап болуп аткандыгын көрсөтөт да. Мисалы баарыңыздар эле көрбөдүңүздөрбү? Эл журттун баардыгы көрдү. Биз кандай кылып уюштуруп баштадык процесстерди, шайлоо кантип катышып баштадык, катарыбызга кимдерди коштук, анан кийин кандай каражаттар менен чыктык. Биздин короткон каражаттарыбыз шайлоого болбогон эле каражаттар. Бирок ошол эле учурда биздин чыкканыбыздын негизги себеби бул үмүт. Үмүт, адам деген бул үмүт менен жашайт. Жакшы нерсе өзгөрүү болсун, жакшы нерсеге тилек кылып ошо менен аракет менен жашайт экен да үмүттүн аркасында.
Биз мынау шайлоодон кийин биз утулдук деп мен айта албайм. Ордо да утулган жок, реформа да утулган жок, башка мына 4 партиянын 4-ү бирөө да утулган жок. Анткени биз коомчулукта кыргыз жаңы коомчулугунда кандайдыр бир прецедент жасап бердик да. Прецедент деген бул болсо чоң мисал. Биз далилдеп бердик. Жигиттер, кыздар, өзүңөр демилге көтөрүп туруп, бир идеянын тегерегинде чогулуп туруп, аракетиңерди кылсаңар, каражатыңар да болбосо, колдооңор да болбосо бийлик тарабынан байыр ийгилик жарата аласыңар дегенде биз ушундай прецедент жасадык. Эдил Байсалов чыккан, Токтой Мүмүтәлиевалар чыккан, ушинтип эле өздөрү уюшуп эле бир болбогон акча мененчи. Жок, бул жерде эме да. Кайталана келет го. Эмне? Айдын мырза, ал жерде жеке инсандар чыккан. А өткөндөгү 10 жылда да, 5 жылда жеке инсандардын ийгиликтери жаралган да. Ал мисалы 10 жылдагы Бабановдун ийгилиги жаралды. Бак Төрөбаевдин ийгилиги жаралды. Канат Исаев деген жаңы саясатчылар чыкты саясий аренага. Булар жеке адамдардын ийгиликтери да. Бирок биздей болуп туруп, уюштуруп, мынагу коомчулуктан эл арасынан чыккан уул кыздар биригип туруп, бир идеянын тегерегинде биригишип, мындай жакшы бир нерсени жараткан жол болсо, бир жакшы бир прецедент кылып берген, бул биринчи жол да. Бизде бирдей адамдардын, инсандардын ийгилиги эмес. Бул жерде бир топтордун ийгиликтери болуп жаралат. Менин оюмча ушул шайлоонун мындай башкачылыгы бул идеология жагынан уже мындай түптөлүп баратабыз да. Мисалы реформанын өзүнүн идеологиясы болгон. Мисалы ордонуку да болгон, ыймандуунуку да болгон. Демек бул жерде Тимур айткандай бир адамдын ортосунда тегеренген жок. Бул жерде мисалы реформада ким лидер? Клара жетиши мүмкүн, бирок эркин дагы активдүү жүрдү, Азият дагы мисалы жүрдү, жана башкалар да жүрдү. Бул жерде мындай бир группа болду да. Анан экинчиден бул шайлоонун эң негизги башкачылыгы бул аябай көп жаштар өздөрүнчө кетти. Мисалы бизге деле көп сунуштар болду башка партиялар менен баргыла, 10-чу именно списоктун ичине киргиле дегендер. Бирок биз айттык, биз эскилер менен барбайбыз. Ошондой эле 10-чу жыл болуп калмак, ошондой эле 5-чи жыл болуп калмак. Анан айттык, азыр биз ушул жерде биринчи кадамды жасап, кийинки шайлоолорго да дайындаш үчүн азыр уже мындай чоңоюшубуз керек деп туруп, риске кеттик. Акча да кетти, бирок менин оюмча бул аябай чоң бизге жеңиш болду деп эсептейм да. Анткени чоң партиялар азыр биз менен кеңешип атат. Туура. Силер жаштарсыңар, бизге жардам бербейсиңерби деп бизди дайыма встречаларга чакырат, бирок даже биз аларды чакырып баштадык. Алар биздин офисибизге келип, сүйлөшүп, кеңешип уже мындай башкача карап атат да. Анткени ушул революция тилекке каршы же тилекке болдубу же болгон жокпу буну билбейм, бирок ошону жаштар жазады. Булар чоң партиялар жазган жок, именно жаштар жазады. Ошондуктан азыркы жаштар менин оюмча орусча сөз бар, мындай осознанный жаштар келе атат деп ойлойм да, именно политический аренагачы. Ошондуктан ушу кийинки шайлоолор, кийинки кадамдар совсем башкача болот. Чоң рахмат. Тимур мырза, сизге суроо да. Азыр эгер революциянын жыйынтыгы жөнүндө сөз болуп калды, революциянын жыйынтыгын карасак, азыркы түзүлгөн өкмөт болобу, же болбосо мисалы үчүн президент менен премьер-министрдин кызматын бир киши ээлеп турат. Бирок биринчиден бул канчалык мыйзамдуу түрдө болгону албетте кийинки мисалы үчүн 2010 жылдагы чечимдерде эле менин оюмча дагы бир 10 жылдан кийин биздин юристтер үчүн аябай, сиз өзүңүз мурдагы эфирлерди алып кеткендей оор болот болуш керек. Экинчиден көпчүлүк ошол оппозициялык деп жүргөн партияларга баарына кайсы бир кызматтарды берди азыркы күндө. Мисалы үчүн ошол эле Чоң Казак партиясынын Сыймык Чапкеев Фимполду башкарды, сиздердин партиянын лидери Чүйгө өкмөттүн өкүлү болуп кетти да. Анан жалпы эле карасак бүт ошондой аралашып бир өкмөттү курду да. Ошонун негизинде азыркы менин оюмча кайсы бир мындай протесттик нерсени мындай азайтып атат да, элдин ичиндеги протесттик. Биринчиден бул менин оюмча негизи эле протесттик ой пикирге карата кандайдыр бир туура эмес чечимдей көрүнүп кетип атат да. Себеби дегенде эгер жөн гана кызмат берип коюп кайсы бир партиялардын өкүлүнө, бирок система өзгөргөн жок, ЦИК ордуна калды, башкалардын баардыгы ордунда калды, эч кандай чечимдер өзгөргөн жок. Мисалы үчүн админ ресурсту колдонгон өкмөттүн 80% калды, баардыгы ошондой ордунда эле калып калды да. Сиздин ушуга кандай көз карашыңыз? Мындай да, жалпысынан караганда мындай сырттан үстүртүүдөн карай турган болсок,
Да, көп нерсе өзгөрбөгөндөй эле болуп көрүнөт. Өкмөттүн курамында деле, же болсо жалпы мамлекеттик башкаруу структурасында да. Бирок ошол учурда биз бир маанилүү нерсени да эске алышыбыз керек да. Мамлекеттин жашоосу бул бийликтин курамы эле эмес да. Мамлекеттин жашоосу бул социалдык абалы, экономикалык абалы. Азыр болсо мисалы кышкыга даярдык көрө турган учур келе жатат. Биз болсо башка маселелер менен алекпиз да, кызмат бөлүшү менен. Адан чыгары болсо мисалы кийинки жылга республикалык бюджеттин кийинки жылдын мыйзамын эмтиден карап бекитиш кое турган убакыт да жакынап келе жатат. Декабрда биз бекитишибиз керек андагы. Алдагы боло элек, анткени парламентибиз жок. Ошол эле учурда мамлекеттик казынада азыр каражат жок. Каражат азыркы күндө мындай айтылып эле жатат. Пенсияларды мугалимдердин бюджеттик кызматкерлердин айлык акыларын төлөй турган каражат жок дешип атат. Ошол эле учурда кийинки эки чоң шайлоону өткөрүшүбүз керек. Билебиз, парламенттик шайлоого 700 миллиондой каражат кетти. Ооба, албетте бул шайлоодо кайрадан өткөрүлгөндөн кийин бардык жерлерде негизинен даярдыктар жакшы эле турат азыр. Ошол эле даярдык негизинде уюштурулат. Каражат азыраак кетет, бирок байыр деле каражат кетет. Адан чыгары пандемия. Мына азыр пандемиянын кийинки толкуну кайрадан келе жатат. Күндөн күнгө жабыркагандардын ошо апаатты жуктурган адамдардын саны көбөйүп баратат. Бунун бардыгы мамлекетте тезирээк азыр жигерди иш алып кетишибиз керек да. Ошол себептен азыр биз тигини тияка угуп койду, муну берге угуп койду, тиги иш алып барат, бул иш алып барат деп талдай турган учур эмес. Азыр тез арада мамлекетти кайрадан укуктуу талаага киргизип туруп, мобилизация кылып туруп, ушу саясий мамлекеттеги социалдык экономикалык абалды чыгып кетишибиз керек. Кризис абалдан чыгып кетишибиз керек. Анан кийин сиз айткандай убакыт өтөт. Убакыт өткөндөн кийин бардык процесстерди талдап туруп, анан кийин ага баа беребиз. Укуктуу баабы, моралдык баабы, элдик баабы ошону биз берибиз. Тимур мырза, Тимур кечиресиз, Перзат Тимур мырза, мына ушул өкмөт карантин болуп, мына көптөгөн убакыт берилген да ушул өкмөткөчү. Бийликке мындай айтканда даярдангыла депчи. Андан кийин жайында биринчи толкун болду, мына миңден ашык адам каза болду. Больницалар даяр эмес болчу, эчтеке даяр эмес болчу, мына элдер, мына кошундар түзүлүп, волонтерлор түзүлүп, мына тойканаларга эмелер, стационарлар ачылып, мына эл өзү эле иштеп кетпедиби? Мына бул ковид менен күрөшүүнү биринчи толкун менен провал болгон бул өкмөт. Шайлоо боюнча провал кылды. Анан ушуларга кантип эсептейсиз? Эмки кудай сактасын экинчи толкун менен таза шайлоо менен кайра эле сонун иштеп кетишет деп. Бул жерде мындай болду да. Мисалы бул болуп бүткөндөн кийин мынакей революция болду. Садыр Жапаровдун өкмөтү бул негизинен эски курам менен калып калды. Бирок бул дагы шашылыш түзүлгөндүгү барыбыз эле көрүп болбодукпу? Анткени дегенде экс-президент Жээнбеков дагы бийлигин кетирбей өзү бир назначенияларды кыла баштады. Тиги Кыргызстандын Россиядагы элчилигин алып салды, башка укук коргоо кызматкерлерин жетекчилерин дайындай баштады. Ошол эле учурда Садыр Жапаровдун өкмөтү дагы булар дагы тезинен шашылыш менен булар дагы чечим кабыл ала баштады да. Көп жерлерде жаңы адамдын талапкерлиги бар болсо ылайыктуу, аны дайындашып атты, талапкерлик жок болсо эски кадрларды калтырып эле ошолорду бекитип келатты да. Азыркы күндөгү ооба, азыркы күндө жалпысынан өкмөттүн курамы алмашкан жок. Бирок ошол эле учурда мен азыр толук эле ишенип кетем, анткени бирке биркеден булар азыр процессте жүргүзүшөт да. Ар бир талапкер боюнча, ар бир мамлекеттик кызматтын башында турган адам боюнча булар анализ жүргүзүп, сөзсүз жаңылануу болот. Көрөсүңөр, кыска мөөнөттүн ичинде жаңылануу болот. Жана шайлоону таза өткөзүш үчүн 100% мамлекетти көп адамдарды алмаштырыш керек. Ошол жана өкмөттө дагы, парламентте дагы, мисалы борбордук шайлоо комиссиясында бул борбордук шайлоо комиссия бул бир эле кичинекей винтик да. Булар инструмент. Өйдөдөгүлөр эмне десе, булар ошону угат. Эсен мырза, Сталинди жакшы силер либералдар жакшы көрбөйсүңөр го Сталинди, бирок жакшы сөзү барбы? Кадр решается дегенчи. Анан биз айттык моралдык этикалык жагы ушу азыркы кадрлардынчы бир партиядан келип кара ошол партияга каршы иштеп кийинчи президенттин камчысын чаап жүргөнчү. Анан бул жагынан ушу кандай болуп калат? Ушу ушунча
провал кылган өкмөт, эчтеке кылбай иштеген өкмөт. Анан да кошунча суроо, ушу жанакы 3%га, 5%га түшүрүүнү, күрөнү 1 миллионго түшүрүүнү, форма 2-ни алмаштыруу боюнча жогорку кеңеште жазында эле демилгелер болгон да. Ушу жаш партиялар жалдырап жүрбөдү оозун ачып. Ошондо эле иштеп бир муштун болуп иштеп койсоңор азыр көп партиялар өтүп кетмексиңер 3% мененчи, хотя бы 5% менен. Ошо силердин да жоопкерчилигиңер кандай да? Бул кырдаалык орношуначы. Себеби силер деген өзүңөргө саясий партиялар, бул саясий күрөш да, заранее алдын ала ыңгайлуу системаны даярдап коюшуңар керек экен да. Мына азыр дагы БШКны алмаштырбаш керек деп жакшыраак таза адамдар алып келип койсоңор өзүңөргө бир даярдап алмаксыңар да. Биз уже азыр ушул 12 партия менен сүйлөшүп жана күрөө боюнча шайлоо босогосу боюнча биз уже сүйлөшүп баратабыз. Менин оюмча буюрса биз 3% менен 1 миллион сомго чейин түшүрөбүз аны. Анан дагы башка маселе бар, бул блокторду түзүү. Мисалы мурда 2 партия бир блок түзүп шайлоого бара алчу, азыр мисалы бара албайбыз. Мисалы мен ордо менен бирге барайын десем, же ордо менен барышым керек, же реформа менен барышым керек. Ошондуктан азыр биз аябай чоң иштерди, эмне партиялар жана жарандык коом аябай чоң иштерди жасап жатабыз. Вот азыр менин оюмча 3% эмес, даже 1%га деле түшүрүп салса болот. Бирок сиз айтканда жана борбордук шайлоо комиссиясынын 2-3 мүчөсүн алмаштырып коюп мамлекеттик деңгээлде чоң өзгөрүүлөрдү жаза албайбыз. Бул жерде өкмөттөн башташ керек. Бул жерде жана даже азыркы депутаттардан азыркы да МВД, ГКМБ бүт ошол жерде иштеген адамдардан алмаштырышыбыз керек. То есть бул убакыт. Азыр бул кандай шайлоо болот? Менин оюмча көптөгөн партиялар деле мындай күчү болду да, духу пайда болуп калды да, азыр бир нерсе болсо мен сразу айтам депчи. Анан жарандык коомдун да мен жарандык коомго да аябай чоң баа бердим. Жарандык коомго да мен аябай баа бердим. Социалдык тармактар аябай чоң мындай оюн аябай чоң таасир тийди да. Ошондуктан балким мисалы Атыр Абдрахматованын ордуна башка бирөө ошондой эле адамды койсо, мында оппозиция жагынан ачык, анан Гүлнар Жорабаеваны председатель кылса, менин оюмча мындай 90% көп нерсе жакшы болот. Туура. Мен да азыр толтуруп кетейин мен эле. Мисалы Айдин мырза айтып атпайсызбы, жанагы муну алдын ала эле талкуулап, алдын ала эле мындай жигердүү иштерди алып барганда балким бул шайлоо өткөн шайлоо дагы бир 7% болсо го эмес, балким 5%, балким 3% өтмөк да. Биздин позициябызды билесиз да, биз болсо шайлоо босогосу боюнча процесс, талкуулоо процесси, мыйзам долбоорго өзгөрүү киргизүү бул былтыркы жылда башталган да, жайында. Ошол күздө, былтыркы күздөн баштап туруп активдүү иштер башталды. Жарандык коомдагы мисалы Динара Ошакунова эжекебиз дагы көп салымын кошту, көп аракетин жасады да. Кайра кайрадан тегерек столдорду уюштуруп шайлоого катышабыз деген саясий партиялардын өкүлчүлүктөрүн өзү чалып, тынбай бардыгын чакырып, депутаттарды чакырып, шайлоо процесс, шайлоо мыйзамдарын өзгөртүү киргизе турган ар кайсы топтор, ар кайсы демилгелер чыкпады беле? Көп мыйзам, 5-6 мыйзам долбоору бар болчу. Ошолордун демилгечилерин баарын чакырып, бардыгын бир жерге топтоп, анан кийин ушул сөздөр, сунуштар айтылган. Ордо саясий партиясы да былтыркы күздө, сиз да билесиз да, биз дагы өзүбүздүн расмий билдирүүсүздү жазганбыз. Биз дагы айтканбыз, 3%га чейин түшүш керек. Түшпөй турган болсо, анда бул былтыркы айтылган сөз. Андай боло турган болсо, бизге ошогон жаңы партияларга мүмкүнчүлүк түзүлүп берилбейт деп ошондой эле каршылаганбыз да. Бирок булар өздөрү каалагандай кылды. Мисалы азыр деле айрым депутаттар, бети жок депутаттар экен да, ушулардын таң калам да, учурунда ушул демилгелерди колдогон эмес. Ушул демилге боюнча шайлоо босогосун төмөндөтүү боюнча үн каткан эмес, колдогон эмес. Бирок ошол эле учурда азыр болсо баардыгы батыр. Мисалы ошол эле, мисалы Малим Маматалиев ошо өз учурунда эч кандай сөз катпай туруп, азыркы учурда 3% босого түшүрүш керек деп айтып атат. Алтынбек Турдубаевич өзү убагында деле Сулайманов бул маселени көтөргөн эмес. Бирок азыркы учурда коом тарапта болуп, эл тарапта болуп туруп ушул демилгени көтөрүп атат. Мындай депутаттар толтура. Бардыгы азыр ошону көтөрүп атышат. Эмне себептен булар былтыр бул маселе жакшынакай тынч заманда парламентте талкууланып аткан учурда эмне себептен булар колдогон эмес? Анткени президенттин буйругун күчкөн. Президент тарабынан кандай буйрук келди,
7% болсун деди, 7%ы бардыгы эки кол менен көтөрүп добуш берип колдоп беришти. Мындай болбойт да. Азыр партиялар жөнүндө сөз болуп кеткенде, сиздердин партия 2 күн мурун, мисалы үчүн Биримдик жана Мекеним Кыргызстан партиялары мындай юридикалык жактан мындай жокко чыгарылыш керек деген болуп турду да, бул мисалы үчүн ошол эле алып келсек, Ак жол партиясы дагы, Алга Кыргызстан партиясы дагы бүгүн юридикалык жактан бар да, ошол партиялар. Анан бул эки партия кайсыл жол менен, мисалы үчүн кандай укуктук жол менен азыр жокко чыгаруу же болбосо мындай бир регистрациясын алып салуу кандай болуш керек? Бул негизи эле бир мындай салыштырып кетсек, бир бул жанагы 3-чү рейх убагындагы мындай НСДАПтын чечимдери ушундай болгондо, жанагы партиялардын баарын жокко чыгарып салуу ошол сыяктуу болуп кетти да. Анан либералдык партия тарабынан ушундай демилге чыкканы кызыктуу көрүнөт экен да. Сиздин оюңуз кандай? Бул эмне үчүн, кайсы себептер менен? Эмнеге бул бизде ушул революция болду? Эң негизги себеби бул 3 партия. Бул 3 партиянын кандайдыр бир чоң нарушениялер менен, кандай деген подкуптар менен элементарно Марли Маматалиев айтып атат. Бир депутат ошол онун ичине киргенде миллион доллар берди дейт. Бирок бюджеттин карасаң 90-50 миллион сом общий. Демек булар канча деген миллиондорду коротту, анан булар көп жерден мисалы мыйзамды бузду. Мисалы биздин партия мыйзамды бир жолу бузду эле, бизди сразу атака кылды. Бизди прям СМИге чыгарып, тияка чыгарып, а бирок булар миң деген, 10 000 деген нарушениелерди жазап, эч нерсе болгон жок. Азыр бул либералдык жагынан деле эмес, бул мыйзам жагынан. Булар мыйзамды аябай бузган үчүн биз айтып атабыз. Ошол Минюстка эме биздин мисалы үчүн конституциялык мыйзамда жазылып турат да, эгер кайсы бир партиянын аракеттерин улам шайлоо жокко чыгарса, ал партия келе жаткан шайлоодо катышуу укугунан ажыратылат депчи. Демек аларды жөн гана шайлоого катыштырбай койсок, ошол эле Алга Кыргызстан жана Ак жол партияларындай болуп, мисалы үчүн өздөнүн өзү актуалдуулугу жоголуп кетет деп ойлобойсузбу? Жок, бул анысы да бар. Анысы да бар. Бирок биз мындай да мыйзам жагынан да карадык жана моралдык жагынан да карадык. Моралдык жагынан ошол партияларда катышкан депутаттардын эч кандай моралдык укугу жок. Мисалы Марли Маметалиевке деле ачык эле айттык, сиз эмнеге биздин жыйыныбызда отурасыз? Ушул оппозиционный партияларга келип калыптыр. Анан именно мыйзам жагынан карасак, бул жерде ошол көп деген нарушенияларды биз жөнөттүк. Канча 300 деген нарушение ошол шайлоо күнү жөнөттүк, бирок алардын мындай караган жок да. Эсен мырза, Перизат айткандайчы, мыйзам боюнча шайлоо жараксыз деп таанылды. Анан мыйзам жазылып турат, жараксыз деп шайлоону таанууга себеп болгон талапкерлер кийинки шайлоого катыша албайт депчи. Азыркы борбордук шайлоо комиссиясы, Мекеним Кыргызстан, Биримдик Кыргызстан партияларын ушул кырдаалга жоопкерсиңер деп жаңы шайлоого өткөрбөй коет деп ишенесизби? Катышышабы кайрадан алар? Менин оюмча бул жерде азыр кандидаттар мекенчилге барышат. Мындай да, мен аябай таң калам да ушул адамдаргачы, көп саясатчыларга, ушул госструктурада иштегендер кандай мамлекет болгондо, кандай президент болгондо ошол тарапка ооп кетишет экен да. Азыр деле андай болушу мүмкүн. Бирок биз ал тарапта аябай активно прям башкалар менен сүйлөшүп лоббировать этип атабыз. Билесиздер да, мына жагы пайыз боюнча делечи, 5% деп демилгелеп атышкан Масалиев, Акаев, Бакыт Төрөбаевтер. Соронбай Шарипович келип 9-7 түшсөк жакшы болот дегенде баары 7 деп берди. Өткөндө 3% деп атканда Садыр Жапаров өзү айтты, 3 өтө эле аз, 5% туура го депчи. Азыр кайра ошо 5%га токтоп калбайбы? Биз 3 деп атабыз азыр. Жок, президент айтпады 5 деп. Мурунку эле ошо. Болушу мүмкүн, бирок ошо БШКга ишенип атасыңарбы, 3 түшүрүп беребин депчи. Бирок биз азыр депутаттар менен сүйлөшүп атабыз. Именно акыркы жолу Тимур мырза болду, болгон жокпу? Ошол жерде отурган депутаттар 4-5 депутат 3%га добуш берет. Биз азыр башка депутаттар менен иштешибиз керек. Ушуну түшүндүрүп, бирок андай мындай коопсуздук бар болушу мүмкүн. Тиги эмне десе, баардыгы Тимур мырза, ушул Мекеним Кыргызстан, Кыргызстан Биримдик партиялары себепкер болбоду, ачык эле айталы да, себепкер болду. Админ ресурсту колдонду, добуш сатып алды. Ушуларды эми азыркы борбордук шайлоо комиссия, азыркы курам шайлоого катыша албайт деп токтом чыгарып бере алат деп ишенесизби? Эрки жетеби?
Эгерде дагы Бош райком эгерде бул кадамга барбай турган болсо, мисалы мына шайлоого чыккан биздин 12 партиябыз барбыз. Биз мисалы позициябыз жалпысынан бир. Мисалы биз дагы коомчулук менен биргеликте ушуну талап кылышыбыз керек. Ушул 3 партия менен барган бардык талапкерлер толук иллюстрация болуш керек. Ушулар боюнча биринчиден партиялардын өздөрү катыша албаш керек, экинчиден болсо ар бир өсүндө бир 200дөн ашык талапкерлер бар экен, бардыгын ушу 600дөн ашык адамды толук иллюстрация кылып туруп, шайлоого эле эмес, жакынкы бийликтин мамлекеттик жооптуу кызматтарга жолотпоо деген чечип кабылбаш керек. Ал Тимурбайке ал иллюстрациянычы азыркы парламент кабылбаш керек, азыркы парламентте ушу 3 партиянын өкүлү. Шайлоо боюнча айтып атам, шайлоо боюнча айтып атам. Шайлоо азыркы 2 айдан кийин болот да. Ушул шайлоого мисалы бул өтүп кеткен шайлоо жокко чыгарылды, өзүн сайлап атпайсызбы? Ага себепкер болгон бул 3 бийликтин партиясы болду. Анын ичиндеги талапкерлер болду. Демек, революция болду. Андан кийин жаңы шайлоо өтө турган болуп атат. Демек, кандайдыр бир чаралар көрүлүш керек да. Бизде азыр мисалы айрым ошол эски жок, ушу 3 партиянын катарында барган талапкерлер айрымдар азыр мамлекеттик жооптуу кызматтарга дайындалып атат. Жок, таңгалыштуу да. Спикер боло албады. Оор спикер болуп кетти. Бирөөсү спикер болду, бирөөсү жакка аппаратка барып атат. Ушундай болуп атат да, түшүнүксүз процесстер жүрүп атат. Азыр биз коомчулук менен биргеликте 12 партия бекем турушубуз керек. Буларды жолотпош керек. Биз азыр максималдуу аракет кылып атабыз, чын айтайын. Биздин күчүбүз балким чоң эмес, биякта губернаторубуз уже бар, Ордо партиясынан. Бирок азыр мисалы бийлик менен мындай сүйлөшүү жагынан жакшы эле болуп атабыз. Алар ачык. Элементарно ушул жума биз балким президент менен да бир жолугушуу болот. Именно жаштар мененчи, ушул демилгелердин баарын биз көтөрөбүз. Перзат экөөбүз да кошо алалы атчы ошол жакта. Биз дагы журналисттер аралашпасак болбой калды да бул процесстергечи. Ушу кайрадан эле ушу жана өзүңөргө жооп бербедиңерби? Кантип эле ушу БШКга кайрадан эле ушу ишеним артса болот депчи? Жок, процесстерди адамдарды жаңыртуу боюнча. Бирок азыркы учурдагы шайлоо жакындап калбадыбы? Ошондо эске алышыбыз керек да. Мамлекеттик оор кырдаал турат, социалдык экономикалык оор кырдаал турат. Ошонун баардыгын эске алганда тесттен мыйзамдуу жол менен бат-баттан процесстерди таза өткөрүү боюнча канчалык о таза деген балким в кавычках болушу мүмкүн, бирок азыр шайлоону өткөрүшүбүз керек. Аны по-любому парламент чечет да азыркы туурабы. Азыр ошо парламент, азыр ЦИК эч нерсе эле чечпейт. Булар парламент эмне десе ошону жасай берет. Азыр мисалы парламент 3% десе все 3% болот. Азыр ушу депутаттар менен биз дагы президент менен жолугуу да суранбайсыңарбы? Сиз 3дөн 1 бөлүгүн артка кайтарып алсаңар болот экен депчи, бир 4-3-3 борбор шалкабыз. Анын ордуна Динара Ашрахунованы буну дайындап бериңиз деп сурансаңар президенттен ошо жолугушууда жаштар. Антсе болот. Биздин эң негизги мындай проблемабыз эмне деп ойлогонбуз? Мисалы азыр чынын айтса президент өзүнүн күчүн аябай чоңойтуп атат. Ал премьер-министр да болду, президент да болду мисалы да. Анан биз оппозициондук партияларда мындай дайыма балансты кармашыбыз керек да. Азыр полностью президентке берип койсок, ал өзүн эле адамдарын коюшу мүмкүн, балким койбошу мүмкүн. Бирок биз деле мындай коркуп калдык. Азыр бирөөгө мындай күч, мындай бийлик бергенден кийин уже эмне кыларын сен билбейт экенсиң да. Бирок ошол маселени балким мен көтөрөм. Именно жарандык коомдон мындай список кылып туруп кандидаттарды бергенге мен неме кылам да инициатива. Тимур Мырза, сиз буга чейинки жанагы өкмөттүн азыр толугу менен алмаштырууга болбойт дегенде, мындай кризистердин убагында жашап атабыз дегенде, азыр карап көрсөк бизге негизи мамлекет катары биз тышкы жардамдан аябай көп көз каранды болобуз да, анан азыркы Жапаровдун өкмөтүнүн президент катары дагы, өкмөт башчысы катары дагы, мисалы үчүн Орусия азыр финансылык жардамын толугу менен токтотту. Евросоюз дагы жана Бириккен Улуттар Уюму дагы аларды мындай тааныган жок, аябай дипломатиялык түрдө биз эске алабыз ушундай киши келгенин бийликке деп айтып койтушту да, биз аны президент катары тааныйбыз деп айткан жок да. Ушундай убакта биз жанагы ошол эле бардык өлкөлөрдөн жардам алган катары ушул кризистен өзүнчө мамлекет катары чыгып кетүү мүмкүнчүлүгүбүз бар. Эми мындай да, дагы бир жолу артка кайтып келе турган болсок, мына азыркы Садыр Жапаровдун өкмөтү бул мындай караганда убактылуу техникалык өкмөт деп эле алып алсак болот да. Анткени дегенде
Бул анын жашоосу, өкмөттүн курамынын негизги жашоосу. Бул шайлоо парламенти шайлоодо өткөрүү, анан президенттик шайлоодо өткөрүү. Болду. Жаңы парламент, мыйзамдуу парламент шайланып келгенден кийин декабрдын 20-сында деп туруп Боршайком болжолдуу күндү коюп атышпайбы? Жаңы парламент келгенден кийин балким жаңы жылга чейин биз жаңы өкмөттүн курамын көрүп калышыбыз мүмкүн да. Ошол өкмөттү куралап атканда биз ошондо толук иллюстрацияны талап кылышыбыз керек. Жаңы адамдар, бардык жооптуу мамлекеттик кызматтарда жаңы парламент шайлаган өкмөттүн курамында бардыгы таза адамдар болсун. Өкмөттүн курамын алмаштыргандан кийин ылдый жактагы үстү процесс кетет. Ылдый жактагы бардык мамлекеттик мекемелерде ошол эле Боршайкомдо жаңы өкмөт мүчөлөрү келет, Боршайкомдун мүчөлөрү келет. Соттор тандоо кеңешине жаңы мүчөлөр барат. Счетный палатага жаңы аудиторлор барат. Отарканын байкоочу кеңешине жаңы мүчөлөр барат. Үшүндүп туруп бардык жерлерге эгерде туура адамдарды кое ала турган болсок, процесс жаңы кетет. Азыр бул өкмөттүн курамын техникалык өкмөт деп туруп, убактылуу өкмөт деп кабыл алышыбыз керек. Анан кийин эл аралык мамилелер боюнча. Ооба, азыркы мына бизде болуп өткөн кырдаалга байланыштуу көп мамлекеттер, көп эл аралык уюмдар мындай кооптонуу менен кабыл алды. Бирок ал жерге азыр Казакбаев Руслан Айтбаевич барды го. Республика партиясынын өкүлү, мурдакы ошо МИТ-ти башкарып келген чоң тажрыйбалуу адам. Кандайдыр бир азыр дагы мисалы ошол МИТ-тин социалдык тармактагы баракчасынан карап көрсөңүздөр, күнүнө бир ондон кем эмес жолугушууларды уюштуруп атышат. Кандайдыр бир аракеттер бар да. Эми оңунан чыгат деп туруп күтөлү, үмүт кылалы. Анан экинчи ошол шайлоонун жокко чыгуусуна алып келген нерсе бул форма 2 болуп калбадыбы? Форма 2 азыр эгер жокко чыгарылышы керек. Жокко чыгарылса, көп талаптар ушундай болуп атат. Ички мигранттардын кандай түрдө өздөрүн конституциялык укугун ишке ашыра алышат? Анан экинчи сырттагы жүргөн мигранттар кантип ашыра алат? Эми форма 2 азыр 2 сунуш берилип атат. Биринчиси сунушу толугу менен четелдетиш керек деген сунуш берилип атат. Муну бул мен адам кайсы жерде катталган болсо, ошол дарек боюнча гана добуш бере алат деген сунуш да биринчи сунуш. Экинчи сунуш бул жана аймактар аралык көчүү болбосун деген сунуш да. Мисалы эгерде Бишкектен бир шайлоо участкасынан экинчи шайлоо участкасына Бишкектин ичинен барсаң болот. Бирок сен Таласка же болбосо Ош шаарына барып туруп добуш бере албайсың дегендей да. Бул дагы бир кандайдыр бир ошондо эгер ушундай учур келе турган болсо, анда бул кандайдыр бир сиз айткандай конституциялык нормаларга каршы келбейт да. Бирок менин жеке пикирим жалпысынан эле форма 2 алып салышыбыз керек. Анткени дегенде бардык нерсенин бардык мыйзам бузуулардын же болбосо ушу 15 октябрда болгон революциянын себеби, негизги себеби форма 2 болду да. Форма 2 негизги ушул чоң өзгөрүүлөрдүн себеби болгондон кийин, демек муну алып салышыбыз керек да. Эсен мырза, сизге суроодо биз буга чейин ушул Атыр Абдрахматова менен форма 2нин ролун талкуулаганбыз, анан айтып атат да, эгер ар бир ошол жанагы добуш берүү уюмдарга өзүнчө баарына бирдей список бериле турган болсо, жалпы тизме, жалпы шайлоочулардын тизмеси бардык уюмдарга жүктөлө турган болсо, ар бир адам кайсы каалаган жерине келип добуш берсе, ал тизмеден чийилип калат депчи. Ошондой системаны киргизүүгө канчалык мүмкүнчүлүгүбүз бар, анан даяр болуп калабыз? Менин оюмча именно система жагынан биз даяр эмеспиз. Биз дагы бир башка адистер менен сүрүшкөнбүз. Кийинки шайлоого балким ушундай мындай электрондуу системаны киргизсек болот. Бирок азырынча именно азырынча мисалы форма 2 менен чоң көйгөй болгондуктан, возможно, бул жерде дагы кичинекинде проблемалар болушу мүмкүн. Бирок андай деңгээлде болбойт деп. Андай эмес, бул мындай эле жалпы эле мисалы үчүн ар бирибиздин биометрикалык маалыматтарыбыз бар да борбордук шайлоо комиссиясында. Бул бардык республика боюнча бардыгына таратылат. Анан эгер бир киши келип добуш берсе, ал жалпы тизмеден чийилип чыгат. Добуш берден чыгат да, бардык участокко бара албай калат. Бул жакшы. Ал андан Атыр айтты, техникалык жактан буну даярдаш бул аябай эле бар депчи. Жок, өзү дагы мисалы башка мамлекеттердин тажрыйбасын деле карап көрсөк болот да. Мисалы жанагы сиз айтпадыңызбы, мигранттар боюнча депчи. Мисалы азыркы учурда миллиондон ашык биздин мигранттар сыртта жүрөт. Көбүнчөсү Орусияда, анан Казакстанда, анан кийин башка өлкөлөрдө да. Алардын көпчүлүгү ушул биометрикасын тапшырбагандыгы үчүн
Экинчиден болсо, каттоо отурбагандыгы үчүн булар көпчүлүгү эмеге тапшырал добуш берүү укугунан ажырап калганда. Муну өзгөртүү киргиш керек. Бирок тез арада эмес, бирок бул азыркы парламент келгенден кийин бир кандайдыр бир балким ушул шайлоого да даярдасак болот да. Анан кийин мисалы Эстониянын жакшы эмеси бар. Мисалдары бар да, башка өнүккөн мамлекеттерде электрондук добуш берүү мүмкүнчүлүктөрү да. Ошолорду да бардыгын эске алсак эмне болбосун? Болот. Телефон аркылуу, компьютер аркылуу. Атрап Рахматова именно ушул келаткан шайлоого мүмкүнчүлүк бар деп ушул. Бул анын маалымат боюнча бул жеңил эле киргизсе болот экен да, жөн гана ошол ар бир уикте бардык базага доступту ачып бериш керек. Если мындай киргизсе менин оюмча бул уже форма 2 маселесин толугу менен ошол эле. БШК мүчөсү катары ушуну сунуштап атат. Сунуштап эле келип жүргөн да буга чейин. Мисалы дагы бир жакшы мисал бар да. Мисалы азыр баарыбызда уюлдук телефондор бар. Эгер де сенин банкта эсебиң бар болсо, сен телефонуңа байлап койсоң болот да ошол банктык эсебиңди. Колуңду телефонго койгондон баштап, ал жерде сени тааныйт да. Ушул эсептин ээси балансы кичикенде туруп, колун көчүрмөсү менен таанып атпайбы? Ал жерде сен чоң операцияларды кылсаң болот. Миллион бар болсо, миллиондун ары бери ырып, телефон аркылуу ырып койсоң болот да. Демек, банктар ушундай ишеним артып аткандан кийин телефондорго, смартфондорго эмне себептен мамлекет ушундай жолго бара албайт деген сөз да. Ошон үчүн Алтыр Абдрахматова туура эле нерсени айтып атат. Техникалык жактан муну уюштурса болот. 45 мандат алабыз деп ошол керек да. 45 кээ бир партиялар 45 мандат алабыз деп ошол үчүн калтырышты да Урматованы. Чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз бүгүн негизи эле борбордук шайлоо комиссиясынын болуп өткөн окуяларга жоопкерчилиги, андан кийин кандай өзгөрүүлөр керектигин жөнүндө талкууладык. Бул үчүн бизде конокто Реформа партиясынан Эсен Рысбеков жана Ордо партиясынан Тимур Абылаев болду. Алып баруучулар мен Перизат Сайтбурхан жана Айдын Бакытбек. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.